Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 21-январь 2025-жыл. Ноокат шаарындабыз, достор. Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз. Бүгүнкү эртең мененки курс, саатты айта кетсек, 10дон 48 өттү. Бүгүн рубль кандай болуп калды, достор? Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Рубльде бир аз жылыш бар, жакшы жаңылык дагы. Кечээ, мурунку күндөрү 0,847 болуп атты эле, ал эми бүгүн болсо рубль болсо 0,851 экен. Сатып алуу болсо 0,87, казак теңгеси 0,115, доллар 87,30, евро 89,40 экен, достор, финансовый кредит банкта. Буюрса, бирге чыгат деген үмүттөбүз. Погода сонун болуп жатат, достор. Биздин каналга сөзсүз катталыңыздар, биз буюрса күн сайын пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Капитал банкта 85 экен рубль, сатып алуу болсо 87, доллар 87,30, евро 90 сом 20 экен, достор. Казак теңгеси 0,115. Байчүн банкта дагы 0,85 экен, сатып алуу болсо 87, доллары 87,30, евро 90,00, казак теңгеси 0,120 экен, достор. Банктардын баардыгында 0,85 экен, ошо бир эле финансовый кредит банкта 0,851 экен, достор. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.